Саламатсыздарбы, урматтуу телекөрүүчүлөр, сиздердин назарыңыздарда бүгүнкү маселе көрсөтүүсү. Акыркы жылдарда сот тармагына өзгөчө көңүл бурулуп, сот реформасы жүрүп, бир топ өзгөрүүлөр орун алды. Тактап айтканда, быйылкы жылы президенттин жарлыгы менен жергиликтүү соттор ротацияланды. Деги эле мындай өзгөрүүлөр Жалал Абад областында да болду. Сот тармагындагы өзгөрүүлөр, ошол эле ротациялар боюнча деги эле мына ушул тема айланасында бүгүн биз сөз кылмакчыбыз. Бүгүнкү биздин студиябыздын коногу Жалал Абад областтык сотунун төрагасы Токтосун уулу Каныбек мырза келип отурат. Саламатсызбы? Саламатсыздарбы? Куш келипсиз. Саламатсыздарбы? Каныбек мырза, ушу алгач эле ошо Жалал Абад областынын соту тарабынан аткарылган иштер боюнча бир аз токтолуп кетсеңиз башында. Рахмат, чоң ушундай телевидениеге чакырып, бизден маек алып жатканыңыздарга. Сот системасы азыркы мезгилде толук түрдө ачык, жана ушундай телевидение же болбосо массалык маалымат каражаттарынан, социалдык түйүндөрдөн өзүнүн жасаган иштерин чагылдырып келүүдө. Азыркы мезгилде ошол сиз баса белгилей кеткендей, Кыргызстандын бардык булуң бурчтарында соттор ротация же болбосо ордун алмаштыруу жүргүзүлдү. Анын натыйжасы менен бир топ алгылыктуу иш-чаралар болду. Алардын кээ бирлерине токтолуп өтсөк, ошол региондо жашаган туруктуу көп жылдан бери 10 жылдап иштеген судьялар тараптар менен кандайдыр бир тууганчылык мамиледе, тааныштык мамиледе болуп калбасын алдын алуу максатында ушундай президентибиздин демилгеси менен жана сот системасынын төрагасы Замирбек Кураймовичтин колдоосу менен толук түрдө ротацияланып өттү. Анан кийин бул жагдайлар сот системасындагы кээ бир көйгөйлүү маселелерди дагы алып чыкты десек болот. Тактап айтканда, башка шаарлардан, райондордон келген судьялар өзүнүн тажрыйбасын, мол тажрыйбасын башка региондордо колдонуу мүмкүнчүлүгүнө ээ болду. Же болбосо мурдагы судьяларды ишти кароодо, же болбосо алардын иш кагаздарын жүргүзүүдө катачылыктары бизге белгилүү болду. Ушул сыяктуу жагдайларда сот системасы өзүн өзү оңдоп түзөөгө шарттар түзүлдү да бул жагдай менен. Анан жасалып аткан иштер боюнча биз өзүңүздөргө белгилүү болгондой укуктук мамлекетпиз. Демек, бул биз мыйзамдын алкагында гана иш алып барабыз да. Жаңы конституция кабыл алуусу менен Кыргыз Республикасында ошол кылмыш жазык кодекси өзгөрдү. Анын алкагында ошол мыйзам чегинде судьялар иш алып барып атат. Жарандык процессуалдык кодекс мурда кабыл алынган, административдик процессуалдык кодекс кабыл алынган. Мурдагы судьялардын процессуалдык нормаларды так туура аткарылуусун азыр ар региондон келген адамдар ошо бирдиктүү бир тажрыйбага алып келүү иш-чарасы жүрүп атат да азыркы мезгилде. Рахмат, чынында эле ушул быйылкы жылы президентибиз Садыр Жапаровдун мына ушул жарлыгынын негизинде ошол ротация, андан сырткары дагы баягы мыйзамдуу иш алып баруу боюнча баса белгилеп айтып келип атат да. Анан деги эле биз жогоруда мисалы үчүн ушу эгемен өлкө болгондон бери эле ошол сот системасында мына ушундай реформалар орун алып келет, бирок баягы конкреттүү түрдө буга чейин жакшы баягы колго алынбай, соттордо дагы деле баягы адилетсиз чечимдер пайда болуп калып атат деген эми сөздөр айтылып келген да коомчулук арасында эми. Анан деги эле мына ошол быйылкы жылы ошол ротация ордун алмаштыруу бир кандай бир жыйынтыгын берип атат деп ойлойсуз? Эми бул жыйынтыгын бергенде ошол эле мезгилде Садыр Нуркожоевич өзүнүн сөзүндө эң жакшы жана өлкө үчүн маанилүү сөздү айтты да. Соттордун ишмердүүлүгүнө бир дагы мамлекеттик органдар кийлигишпеш керек. Анан эгерде соттордун ишине кийлигишүү боло турган болсо, жеке өзү көзөмөлүнө ала тургандыгы жөнүндөчү. Бул сот системасы үчүн чоң кепилдик.
жана бардыгыбызга белгилүү болгондой өткөн жылы ушул өтүп жаткан жылы бир эле сот системасы үчүн эмес жалпы мамлекеттик кызмат адамдары үчүн айлык акысын көтөрүү маселелери каралды. Бизде азыр ошол аппарат кызматкерлери өтө төмөн айлык алып, айдан айга айлыктар жетпей аткан болсо, азыркы мезгилде жетиштүү бир айлык мөөнөткө жете тургандай, үй бүлөсүнө жете тургандай деңгээлде айлыктарды көтөрүп берди. Бул деген сөз сот системасы кандайдыр бир маселени чечүүдө материалдык жана башка жактан көз карандысыз болуш керек деген нерсе да. Бардыгыбызга белгилүү болгондой, өнүккөн өлкөлөрдө сот системасы керек болсо толук түрдө өзүнүн парламентинин чечимин, эгерде ал туура эмес дей турган болсо, бир райондук соттун судьясы эле туура эмес деп чечим чыгарып коет да. Даже Америка же башка мамлекеттерди алып карасак, ал жерде ошол президенттин дагы мыйзамдык күчүнө ээ болгон указдарын, жарлыктарын бир эле судья ал жокко чыгарып коюу мүмкүнчүлүгүнө ээ. Бул деген сөз соттордун көз карандысыз болушу менен кандайдыр бир адилетсиз мамлекеттик орган тарабынан аракеттер же аракетсиздиктер жасалса, сот жок, андай болбой, мындай калыс болуш керек деп чекитти коюп койсо, коомчулукта дагы ушундай бийликке болгон кандайдыр бир терс көз караштар ошол соттон эле чечилип калат да. Анан жетишкендиктер боюнча бизде бардыгыбызга белгилүү болгондой эки талашкан тарап болот. Андан сырткары бирөө кылмышкер, бирөө жабырлануучу болот. Ар бир тараптын өзүнүн чындыгы бар да. Бирөө төрөлгөндөн баштап бир жерде жашап, анан кийин ошол жерди өзүнүкү деп ойлоп жүрүшү мүмкүн, бирок эч кандай документтери жок. Экинчиси болсо 10 жыл мурда ошол жерге документ алып алган, бирок ал жерде жашабайт. Бул учурда бизде укуктук мамлекет болгондугуна байланыштуу кимдин документи бар болсо, ким кайсыл мамлекеттик органдар ошол адамга кандайдыр бир мыйзамдардын алкагында укук аныктоочу документтерин берген болсо, соттор ошо мыйзам чегинде мыйзамдардын нормаларын жана келтирилген далилдердин, документтерин карап чечип берет. Бир тарап айтышы мүмкүн, мен 20 жылдан бери жашайм, бул жер мага тиешелүү деп. Экинчи тарап айтат, мына менин документим бар, бул жер меники деп. Ошол жагдайларды бардыгын териштирип чыгып, бир тарапка же болбосо калыс чечим чыгарган учурда дагы экинчи тарап сөзсүз түрдө нааразы болот да. Андыктан бул дүйнөлүк практикада сотторго эки тараптын ыраазы болгон учур өтө аз кездешет. Бирок өлкөдө азыркы мезгилде жакшы тенденциялар болуп атат. Бизде дагы мына казыят менен сүйлөштүк. Алар өтө олуттуу мааниге эмес, үй бүлөлүк талаш тартыштар, кандайдыр маселелер боюнча түшүндүрүү иштерин жүргүзүп, сотко жеткирбей иштерди чечип, ушундай бизге көмөк көрсөтүп атат. Жер жерлерде аксакалдар соттору бар. Алар өзүнүн компетенциясынын чегинде иш алып барып, алар дагы сотторго иштерди жеткирбей чечип атат. Жана сот имараттарында азыркы мезгилде медиация деген кызмат түзүлгөн. Бул өзүнчө коомдук уюм. Биз сотко келген тараптарды медиаторлорго жөнөтөбүз. Алар болсо ошо талаштын ким кайсыл тарабы туурарак, мыйзамдык жол менен барганда кимиси утулуп калышы мүмкүн, кимиси утушу мүмкүн. Ушул сыяктуу жагдайларды түшүндүрүү иштерин жүргүзүү менен тараптарды элдештирүү иш чараларын көрөт да. Ушундай биз азыр заманбап ыкмалар менен сотко жеткирбестен биз талаш тартыштарды чечүүгө аракет кылышыбыз керек да. Эми сөзсүз эле баягы сотко келип чечпестен ага чейинки алдын алуу. Эми андан сырткары дагы мына ушул албетте баягы баардык нерсе кандай гана кылмыш иши болбосун,
бул ошол ички иштер башкармалыгында болобу же болбосо прокуратура тарабынан болобу, албетте тергелип андан соң чекит коюлуучу ушул сотко алып келинет да. Деги эле мына ушул көпчүлүгү айтып калат да, биздин иштерибиз көп убакытка чейин созулуп жатат, ошол эле тергөө амалдарында деле ошондон кийин сотко келгенде дагы биз жылдап иштерибиз бүтпөй калган учурлар болуп атат дейт да. Деги эле мына ошол иштердин мөөнөтү өзү негизи канча болушу керек, анан эмне үчүн баягы узартылуу жактары болуп жатат деген суроолор бар да. Ушуга жооп берип койсоңуз. Эми ишти кароонун мөөнөттөрү жанагы инстанциялык өзгөчөлүгүнө жараша ар кайсы сотто ар кандай болот. Ал эми бизде область сотто көбүнчө ошол 2 айлык мөөнөттүн ичинде иштер каралып бүтүш керек. Демек, мисалы жарандык иштерди алып карасак, биринчи инстанцияда 3 айлык 90 күндүк мөөнөткө чейин 3 айлык мөөнөт камтылса, андан кийин областта 2 айлык мөөнөт камтылса, жогорку сотто да өзүнүн мөөнөттөрү бар. Ушул себептен иштердин почта аркылуу жетүүсү, кээ бир учурларда тараптардын ошол ишти мазмуну менен карап жатканда кээ бир өтүнүчтөрдү келтирип, мисалы судьядан баш тартуу же болбосо экспертиза жүргүзүү үчүн өтүнүчтөрдү келтирүү, ушул сыяктуу нерселерде тараптардын өтүнүчүн канааттандырып же канааттандыруусуз калтырууда ал өтүнүчтөрдү канааттандыруусуз калтырылган соттук актыларына дагы кошумча даттануулар мүмкүнчүлүгү каралган да. Мазмуну боюнча чечилбей туруп, башка мазмуну менен эмес каралган маселелер менен даттанылып, соттук иштер бир нече жылга созулуп кеткен учурлар кездешет. Кемчиликти мойнуна алыш керек. Бул эми мыйзам жол берген жагдайда. Анан биз мындай жолдон арылыш үчүн сөзсүз түрдө мыйзамдарга өзгөртүү толуктоолорду киргизишибиз керек. Бул өзү сот системасынын ыйгарым укугуна кирбейт. Мыйзам чыгаруу укугу, мыйзам кабыл алуу укугу бул жогорку кеңешке берилген. Жогорку кеңеш тарабынан бизге кандай мыйзамдар чыгарылып берсе, биз ошонун рамкасында, ошонун чегинде иш алып барышыбыз керек. Эгерде тараптар кандайдыр бир өтүнүч келтирип, аны чечип, анын даттануу мүмкүнчүлүгү болгондуктан областка, анан кийин жогорку сотко даттана турган болсо, биз ал даттанууну жөнөтпөй коюуга дагы ыйгарым укугубуз жок да. Себеби дегенде тараптын соттук актыга карата жогорку турган инстанцияга даттануу бул конституциялык ыйгарым укугу болуп эсептелинет да. Тараптын укугу болуп эсептелинет. Анан ушундай жагдайлардан улам бир нече жылга созулуп кеткен жагдайлар бар. Жаңы кабыл алынган ушу президентибиз Садыр Нуркожоевич келгенден кийин демилгенен жаңы кабыл алынган конституцияга ылайык учурда Кыргыз Республикасынын жогорку соту мыйзам демилгелөө укугуна ээ болду. Бул деген сөз ошол сот системасынын тармагына тиешелүү болгон мыйзамдар боюнча биз мыйзамдарды демилгелөө мүмкүнчүлүгүнө ээ болдук. Бул эми жакында эле жоболор, башка жагдайлар иштелип чыгып атат. Кудай буйруса, биз кийинки жылдан ушул сыяктуу кемчиликтерди четтетүү, өз убагында мөөнөт менен иштерди кароо боюнча сөзсүз түрдө иш-чараларды жүргүзөбүз. Эми албетте баягы сот бийлигинде, сот тармагында бүгүнкү күндө чындыгынан өзүңүз да жогоруда айтып өттүңүз, баягы кесипкөй кадрларды алуу, ошол эле реформаларды жүргүзүү, орун алмаштыруу деген сыяктуу. Эми албетте бул маселе болду, бирок бул менен чечилип калуу кыйынга турат да. Албетте бул жерде баягы күч органдары менен дагы биргеликте иш алып баруу деген жагы бар. Эми буга чейин албетте тергөө иштери кайсыл органда жүргөн болсо, анын ошол эле делосу, ошол эле иш боюнча кайра сотко келет да. Бирок ошол эле учурда мына ошолор менен дагы кандай тергелди ал иш? Канчалык деңгээлде каралды? Мына ушул багытта да иште жүрөбү? Сөзсүз түрдө жүрөт. Азыркы мезгилде мен жана мыйзам демилгелөө укугун айтып өттүм. Бул боюнча ошо президентибиз Садыр Нуркожоевич да өзүнүн
2022 жылдын 4 мартындагы 12 судьялардын курултайында да баса белгилей кеткен. Кайра тергөөгө жөнөтүү, анан эгерде сотто каралып жаткан иш боюнча тергөөнүн мүчүлүштүктөрү же болбосо башка көзөмөл жүргүзгөн органдын мүчүлүштүктөрү боло турган болсо, аларга карата жаза көрүү, жаза чарасын колдонуу мүмкүнчүлүктөрүн кароо тартиби. Себеби дегенде чындап эле тергөө сапатынын начарлыгы жана ага болгон көзөмөлдүн начарлыгы кээ бир учурларда ошол чындап эле кылмыш жасаган адамдардын актоого негиз болуучу жагдай болуп калышы мүмкүн да. Себеби дегенде адамды күнөөлүү деп табыш үчүн ал адамдын толук түрдө күнөөлүүлүгүн далилдеген далилдердин жыйындысы болуш керек. Анан кийин ошол жыйындысын толук түрдө өз убагында топтобосо тергөөчү, экспертизаларды жүргүзбөсө, башка тергөө амалдарын толук аткарбай, анан сотко чийки делону алып келгенден кийин судьялар дагы ишти кароодо көптөгөн кыйынчылыктарга дуушар болот да. Анан кийин биздин азыр кылмыш жаза мыйзамдары кандайдыр бир күнөөлүүнү айыптоодо шектенүү жараткан далилдер боло турган болсо, бул шектүү далилдер күнөөлүүнүн эсебине чечилип калат да. Ошол жагдайларда бул актоо иштери же болбосо башка иштер ар түрдүү суроолорду жаратышы мүмкүн. Эми бул жагдайга бир эле сотторду күнөөлөбөстөн, аны маселени, көйгөйлүү маселени тереңинен ой жүгүртүп, ошо тергөөгө болгондо суроолорду, талаптарды күчөтүш керек. Анан кийин өз убагында ушундай аракеттер жасоону күчөтүшүбүз керек. Ошол себептен бул аракеттерде ошо бардык мамлекеттик органдардын өз функционалдык милдеттерин туура так аткаруудан натыйжа болот да. Быйылкы жылы мына ушундай фактылар катталдыбы? Кайрадан тергөөгө жөнөтүү? Ооба, бул жагдайлар боюнча бир нече мындай жагдайлар аныкталып, эми биз этикага туура келбейт, конкреттүү судьялардын атын айта албайбыз. Бирок ошондой биздин судьялар кайра тергөөгө жөнөткөн иштер көп эле кездешет. Бул судьянын күнөөсү эмес, бул ошо алдын ала териштирүү же тергөө кызматынын катачылыктарын көрүп туруп, ал ишти кайра тергөөгө жөнөткөн учурлар болду. Эми албетте ал жерде баягы тактуулукту айнен издөө үчүн. Анан албетте баягы биз мына ушул соттордун ишин кароодо буга чейин ушул коомчулук тарабынан мындан ушул 5-6 жыл мурун ушул маселе айтылып келген. Бизде көпчүлүк ушул сот болуп аткан процесске киргизүү маселеси. Ошол жерде ачык айкынчылык канчалык деңгээлде болот, биз эч нерсени көрө албайбыз деген сыяктуу нерселер болуп келген да. Андан кийин мына ошол эле ушул санариптештирүү дедик, ошол эле видео байкоолорду коюу дедик. Мына ушул ачык айкындуулук боюнча сиздерде кандай область боюнча? Область боюнча ачык айкындуулук толук түрдө бар десем болот. Себеби дегенде ар бир келген тарап ачык соттук процесске катышуу мүмкүнчүлүгүнө ээ болгон. Ал эми ал жерде бизде ушу кылмыш иштери боюнча толук түрдө аудио видео фиксация жүргүзүлөт. Буну менен биз жанагы Бишкекте деле жол эрежелерин бузуу боюнча видео фиксацияны орнотуп, тараптарды тартипке келтирбедикпи? Бул бир эле соттордун кызыкчылыгы эмес, тараптардын кызыкчылыгы эмес, соттордун кызыкчылыгы дагы да. Ушундай да болуш керек. Себеби дегенде азыр коомчулукта ыз учуу чыгарып же митинг өткөрүп, өзүнүн кандайдыр бир мүддөсүнө жетүү аракеттерин жасаган учурлар көп эле кездешет да. Ал эми видео фиксацияда
ар бир адамдын аракеттери толук түрдө видеого жазылып калат. Андан сырткары ошо соттагы процессти кандай алып барып атат, ал дагы жазылып калат. Андыктан кийин эгерде соттордун үстүнөн арызданса же болбосо ошол процесстин катышуучулары кандайдыр бир тартип буза турган болсо, аларга карата чара көрүүдө ошол видео фиксацияда жазылган материалдар ал нерсеге негиз болуучу жагдай болуп эсептелет. Андан сырткары бизде мындай деп айтпайлы, толук түрдө бардыгына катыша алат деп. Себеби дегенде мыйзам тарабынан кээ бир процесстерге тараптардын катышуусу чектелген. Булар биринчиден жаш жетпегендердин жыныстык кол тийгестигине болгон кылмыштарда зордук зомбулук көрсөтүү же ыплас аракеттерди жасоо же болбосо ошол өспүрүм балдар менен никеге туруп алуу жагдайларын бул жаш жетпегендердин укугун коргоо максатында андай иштерге биз коомчулукту катыштыра албайбыз. Ошондой эле бул иштер өлкөнүн коопсуздугуна кандайдыр шек келе турган жагдайларда кылмыш иштери боло турган болсо, бул иштерге дагы улуттук коопсуздукту же башка жагдайларды эске алуу менен ал иштерге дагы коомчулук катыша албайт. Бирок иштин жыйынтыгы менен таанышуу мүмкүнчүлүгүнө ээ болот. Жана коммерциялык жашыруун сыр болгон ошол уюм үчүн маанилүү маалымат болгон жана сыртка чыкпоону талап кылган коммерциялык сырлар, ушул сыяктуу жагдайларда тараптар андай процесстерге катышуу мүмкүнчүлүгүнө ээ болбойт. А башка процесстерде дээрлик толук катышуу мүмкүнчүлүгүнө ээ болот. Бирок ошол эле мезгилде баса белгилей кетиш керек, сот имаратынын залдары өтө чоң эмес. Ал жерде дагы соттук процессти жүргүзүүгө тоскоолдук кылбастан тараптар катыш керек. Жана 20-30 адам эми катышат десе эле барып туруп 100 адам же 200 адам дээрлик сот имараты андай нерсени батыра албайт да. Бул жагын да эске алуу менен биз толук түрдө ачык катыштырганга мүмкүнчүлүк түзөбүз. Андан сырткары өзүбүздүн демилге менен биз ачык эшиктер күнүн студенттерге, колледждин окуучуларына, мектеп окуучуларга өткөрүп, жана жаш жетпегендердин кылмыштуулугу боюнча, аларды алдын алуу боюнча, жанагы жаш жетпегендердин наркотикалык заттарды колдонбоо зарылчылыгы, сот системасынын иштөө тартиби, коллегияга бөлүнүүсү, ишти кароонун жыйынтыктары, процесстин жүрүшү жөнүндө өткөрүп, бул дагы бир ачыктыктын бир белгилери болот. Алар өзүнүн аң сезиминде сот системасынын кандай ишмердүүлүк жүргүзө тургандыгын, анын ишинен эмне таасир тийгизе тургандыгын бардыгын биз үйрөтүп, ачык көрсөткөнгө аракет кылып атабыз. Албетте баягы облустук сотто каралган иш боюнча анан ошол эле учурда Жалал Абад облусу толук аймак кирет эмеспи? Ооба. Ошол эле алыскы райондорубуз Чаткал, Тогуз-Тороо, Ала Бука, Токтогул райондорунан. Эми облустук сотко кайра баягы иш боюнча келер болсо же болбосо соттун чечимин алуу үчүн дагы ушул бардык тармактарда ушул электрондук иштер жүрүп атат да. Облустук сотто ушул кандай болуп калды? Канчалык деңгээлде ишке ашты? Бардыгыбызга белгилүү болгондой, июль айынан баштап толук түрдө мамлекеттик органдар электрондук кат алмашууга өткүлө, кагаз ишинен четтегиле деген Садыр Нуркожоевичтин талабы болгон. Бул талап бизге да тиешелүү болду. Себеби дегенде бул замандын жана учурдун талабы. Биз 10 жыл мурда эле телефонду кээ бир көпчүлүк колдонбосо, 20 жыл мурда телефон жокко эсе болчу да. Бул санариптештирүү жана интернет,
электрондук түйүндөр бул учур талабы болуп атат. Биз замандан артка калбаш үчүн электрондук кагаз жүргүзүүгө өтүшүбүз керек. Мен өзүмдүн тажрыйбамда ошол 2017 жылы Кытай Эл Республикасынын жогорку сотуна барып келгем. Ал жерде ошол мезгилде эле электрондук документ жүргүзүү толугу менен жөнгө салынып, керек болсо иштер электрондук почта аркылуу доо арыздар берилип, эки тарап электрондук почта аркылуу эле соттошкон мүмкүнчүлүккө ээ болгон да. Андан сырткары бул санариптештирүүнүн эң жаңы жана жакшы методдорунун бири бул иштерди алдын ала жана прогноздоо натыйжасын көрө билүү деп айтсак болот. Мүмкүнчүлүгү түзүлүп, тараптар келип туруп айтышы мүмкүн да. Мисалы, карыз берүү келишимин алып карайлы. Атайын бир ошол кеңсесинде, мисалы казак туугандарда да кеңсесинде бир адис отурат. Мына мен ушундай маселе менен келдим эле десе, аларда мүмкүнчүлүк болот экен түшүндүрүп берүү. Карыз алуу келишими боюнча качан түздүң эле? 4 жыл мурда түзгөм. Кандай документиң бар? Распискам бар. Распискаң түп нускадабы же көчүрмөдөбү? Көчүрмөдө. Анан суммасы канча? 70 000 сом. Ушул сыяктуу нерселерди айтуу менен анан тарапка, мисалы Кытайда ошол терминал өзү 99% утуласың бул учурда деп чыгарып берет да. Анан эмне себептен деген жерлеринде анан жүйөлөрүн көрсөтүп туруп жазып берет. Мисалы биринчи карыз алуу келишими түп нускада болуш керек, а сиздики көчүрмө экен. Демек бул дагы бир отказ кылуунун негизи, баш тартуунун негизи. Экинчиден, доо берүүнүн эскирүү мөөнөтү 3 жыл, а сиз 4 жыл мурда жазылган распискаңызды эми талашып атасыз. Демек бул жактан дагы доонун эскирүү мөөнөтү өтүп кетти. Үчүнчүдөн, сиздин карыз берүү суммаңыз 70 000 сом экен, а Кыргыз Республикасынын граждандык процесстик кодексинин талаптарына ылайык 50 000 сомдон жогорку түзүлгөн бүтүмдөр нотариалдык күбөлөндүүнү талап кылат деген сыяктуу ушундай прогнозду чыгарып берет да. Адам өзүнүн прогнозу менен 99% утула тургандыгын билип туруп, кийин соттошууга барбайт да. Ал убактысын коротуп, мамлекеттик алымдарды төлөп, анан адвокат жалдап же башка өкүл жалдап, ал андан да чоң зыянга учурагысы келбейт. Бул эң санариптештирүүнүн жакшы бир методдорунун бири да. Бизде болсо кандай? Мен карыз бердимби, ал бериш керек дейт да, анан кийин ушул кээ бир юридикалык нюанстарын эске албастан, анан кийин соттошот, анан жыйынтыгында утулуп калса 70 000 сомдон да ашыгыраак расход болгон болот. Берки тараптын дагы өзүнүн да убактысын коротот, мамлекеттик кызматкерлердин убактысын коротот. Биздин жакынкы эле өлкөлөр мындай прогноздоо менен 40%га чейин өзүнүн иштерин азайтып атат да. Биз дагы ошо санариптештүүнүн натыйжасы менен ушундай прогноздоолорду киргизишибиз керек. Ошол биздин башка юристтер дагы жарандарга жардам берүүдө туура багыт берип, утула турган иштер боюнча утуласыңар, ута турган иштер болсо мына моондой утуу мүмкүнчүлүгүңөр бар деп прогноздоонда туура бериш керек да. Андан сырткары санариптештирүү боюнча бизде ошол Акт Сот KG деген порталыбыз бар. Анан азыр ГРСке атайын программа белгиленип, соттук актылар толук түрдө Акт Сот KG порталына жайгаштырып атат. Ал жактан бардык жарандар жогорку соттун сайтына кирип, ошол Акт Сот KGден соттук актылар кандай чыгып жаткандыгын, кандай жүйөлөр менен, кайсы мыйзамдын негизинде, тараптары ким болгон, ошолорду карап, көрүп окуу мүмкүнчүлүгүнө ээ болот. Бул ачык портал. Ачык. Эми ошол эле учурда баягы сотторду дагы иштөөсүнө шарттарды түзүү.
демилгеси дагы быйылкы ошол президент тарабынан дагы жакшы колго алынып келип атат. Анан негизи эле ушу Жалал Абад облусунда дагы ушу эскилиги жеткен сот имараттары чындыгында көп болчу да. Ушул маселе дагы мына быйылкы жылдары бир топ жаңы имараттар салынды. Деги эле ушу областтык сот имараттары шарттарды түзүү багытында кандай жумуштар жүрдү? Жыл башында төрагабыз Замирбек Курамаевич региондорду кыдыруу иш-чарасын жүргүзгөн. Бул иш-чаранын алкагында ошол жалпы республика боюнча, анын ичинде Жалал Абад областында өзүнүн иш сапарында негизги көйгөйлүү маселени жараткан имарат бул Каракөл шаардык соту жана Ташкөмүр, Алабука райондук соттору белгиленген. Бул боюнча бир топ иш-чаралар жүргүзүлдү. Төраганын жеке көзөмөлүндө ошол жергиликтүү бийликтин органдары менен сүйлөшүп, биз Каракөл шаарына 2 кабаттуу имарат алдык. Бул оңдоп түзүүнү жана ремонт иштерин талап кылган имарат экен. Андыктан ошол биздин жетекчиликтин колдоосунда жакын арада ошо ремонт иштерин баштайбыз. Азыр толук түрдө сот системасына ошол Каракөлдөн өзүнчө имарат берилди. Мурдагы имараты шыбынан жамгыр жаса, жамгыр агып, сот процессинде эми жашырганда эмне мындай идиш аяктарды коюп, тамчылап үстүнөнчү чатырынан суу агып, ушундай шартта иштеп жатышкандыгын көрүп, төрага аябай нааразы болгон. Жергиликтүү бийлик органдары өзүнүн сөзүнө туруп жаңы имарат берди. Андан сырткары биз ошол УКМК кызматына дагы ыраазычылык билдире кетели. Кече жакында ошол Базар Коргон райондук сотунун жармысы УКМКнын кызматында кызматкерлери отурчу. Алар жаңы зданияга көчүп чыккандыгына байланыштуу сот системасына ошол мамлекеттик бийликтин бир органы экинчи бир органга эле сот системасына өткөрүп берүү пикирге келишиптир. Бул ошол эки жетекчиликтин сүйлөшүшү менен жүзөгө ашты. Анан ушул имараттарыбыз жаңыланды. Андан сырткары бизде ушул кирип келе жаткан 2023 жылы Кудай буйрса бир нече район шаарларыбызда сот имараттарын куруу пландаштырылып жатат. Ал эми эң чоң жаңылыктардын бири ошол мен төрага болуп келгенден кийин 10 күндөйүн мамлекеттик мүлк фондусунан атайын буйрук чыгып, биздин жаныбыздагы мурдагы Улуттар достугу деген университетпи, Кадыржан Батыровдун конфискация болгон мүлктөрүнүн эсебине кирген ушул имарат бар экен бизде. Ошол азыр оңдоо түзөө иштери жүргүзүлүп, Кудай буйруп жакынкы күндөрү биз бул жерге сот адилеттиги үйүн ачканы турабыз. Кыргызда ошол жакшы сөз бар. Кемени кандай атасаң, андан ары ошондой жүрүшүн улантат депчи. Биз сот имараты дебей, сот адилеттиги үйү катары атап атабыз. Бул республиканын аймагында алгачкы сот адилеттиги үйүнүн бири болот. Бүт заманбап техникалар, заманбап технологиялар колдонулган жана имараттын ичинде материалдык техникалык жактары толук түрдө чечилген имарат болот. Анын ичинде Жалал Абад шаардык соту, Жалал Абад областынын административ соту жана Жалал Абад областтык соту, Жалал Абад областы боюнча сот департаментинин башкармалыгы, сот приставтары, ошондой эле
Сузак жана Жалал Абад шаардык сот аткаруучулар кызматтары отурат. Дээрлик сот системасы бирдиктүү терезе сыяктуу бир мекемеде отурат дагы. Маселени чечүүдө жарандар үчүн көп ыңгайлуу шарттар түзүлөт. Албетте эми бул жерде шаардык сотко бар, департаментке бар дебей, баардыгы бир жерде. Бир жерде болот баардыгы. Албетте бул дагы биздин область эли үчүн дагы бир жакшы жаңылык. Албетте эми сот тармагына, сот иштерине келбесин биз каалайбыз, бирок ошентсе дагы кандай гана иш болбосун, ошол жерде жакшы шарттар түзүлүп жаткан. Эми ошол эле учурда бул акыркы сурообуз болсун. Өзүңүз билесиз, коомубузда бүгүнкү күндө үрөй учурган окуялар катталып жатат. Бул ошол эле жаш өспүрүмдөргө болгон зордук, зомбулук. Мына ушул багытта дагы көпчүлүк жарандарыбыз буга чейин дагы айтып келди. Биз катаал чараларды көрүшүбүз керек, өлүм жазасын киргизиш керек деген маселелерди да козгоду. Эми негизинде бүгүнкү күндө бизде андай мыйзамда жок, өлүм жазасы деген. Бирок ошентсе дагы мына ушул өзгөчө буга өлкө башчысы да буга чейин айткан аеосуз чараларды көрүшү зарылдыгы белгиленген. Деги эле мына ушул багытта да кандай болуп атат сизде? Эми тилекке каршы бул ошол кээ бир кылмыштардын катарында эле коомчулугубузда терс көрүнүш болгон ушу жаш жетпегендердин жыныстык кол тийгестигине каршы кылмыштар да катталып калып атат. Бул учурда бул жагдайда соттор мыйзам чегинде чараларды көрүп атат. Себеби дегенде мен жогоруда айтып өттүм, сот системасы Кыргыз Республикасынын конституциясына, анан кийин мыйзамдарына гана баш ийет. Ал эми алардын чыгарган чечимдери мыйзамдуу жана негиздүү болуш керек. Кайсыл учурда мыйзамдуу болот? Бул мыйзамга негизделип анан чыгарылган болсо. Соттор эгерде ал кылмыштын санкциясында өлүм жазасы каралбаса, өлүм жаза белгилей албайт. Же болбосо ал кылмыштын жазасы 5 жылдан 10 жылга чейин белгиленсе, 15 жыл жаза колдоно албайт. Андыктан ошол жогорку кеңеш тарабынан бекитип берилген мыйзамдардын алкагында жазаларды көрөт. Эгерде ар бир кылмышка өз алдынча ар бир кылмыш үчүн өзүнчө көңүл буруу менен караш керек да. Кылмыштын ордотуучу жагдайларын, кылмыштын жеңилдетүүчү жагдайларды, ошол кылмышка түрткөн себептерди, анын атайлап жасагандыгын же болбосо байкабастыктан жасалгандыгын, ошол жагдайлардын толук түрдө изилдеп чыгып, анан кийин ошол иш материалдарын толук түрдө изилдеп чыгып, ага тийиштүү мыйзамдарды толук түрдө изилдеп чыгып, анан ар бир судья ошол ишти өзүнүн жүрөгүнөн өткөргөндөн кийин гана бир калыс жыйынтыкка келет. Анан бул кылмыш үчүн өтө катуу чара көрөбүз, бул кылмыш үчүн жеңил чара көрөбүз деп айтуу соттор үчүн алдын ала пикирин айткан менен барабар болуп калат да. Андыктан соттор биз айта алабыз, бир гана мыйзам алкагында жаза чара көрөбүз. Рахмат сизге, алтындай убактыңызды бөлүп, мына быйылкы жыл ичинде аткарылган иштер, ошондой эле ротация болгон соттордун ишмердүүлүгү, андан сырткары мынакей бүгүнкү күндөгү ошо сиздер тарабынан дагы жүргүзүлүп жаткан ушундай кылмыштардын алдын алуу, ошол эле учурда мынакей бүгүнкү күндөгү ошо санариптештирүү багытында дагы бир топ иштер аткарылганын айтып өттүңүздөр. Сиздерге да ишиңиздерге ийгиликтерди каалайбыз. Анан ушул көрсөтүүбүздүн соңунда сизге эркин микрофон беребиз. Кайрылууңуз болсо жолдосоңуз болот. Ошол урматтуу Жалал Абад областынын тургундары, Кыргыз Республикасынын жарандары, жумурай журт, баардыгыңыздарды кирип келе жаткан жаңы жылыңыздар менен сот системасынын атынан чын жүрөктөн куттуктайбыз. Элибизде тынччылык болсун, асманыбыз ачык болсун. Ошол талаш тартыш маселелери дээрлик жокко эсеп болуп, ошо өлкөбүздө бейкуттук, тынччылык орносун.
Сиздерди да ушундай ачык маекке чакырып, биздин пикирибизди укканыңыздар үчүн терең ыраазычылык билдиребиз. Жалал Абад областтык соту ар дайым ачыкпыз. Кандай гана маселе болбосун, ушундай түз эфирде сиздер менен талкуулаганга даярбыз. Себеби дегенде кандайдыр бир жашыруу же коомчулуктан жашыруу бул бүдөмүк ойлорду жаратышы мүмкүн да. Ал эми ачык сүйлөшүү менен көйгөйлүү маселелердин көпчүлүгүн чечсе болот. Андыктан сиздердин дагы кирип келе жаткан жаңы жылыңыздар менен албан ийгиликтер болсун, элибиз үчүн кызмат кылып, болгон маселени элибизге туура чагылдырып, чоң ийгиликтерге жетише бериңиздер. Рахмат сизге дагы бир жолу. Урматтуу телебөрчүлөр, биз бүгүнкү маселе көшөтүүсүндө сот тармагындагы аткарылган иштер туурасында сөз кылдык. Ар дайым жергибизде тынчтык, элибизде биримдик болсун. Көрсөтүүнү аркалган мен Ильяс Турдубай болдум. Кийинки көрсөтүүдө амандашканча саламатта калыңыздар.